10 жылдан бери суучулук куткаруучулук кесипти аркалап келе жаткан Азамат Токтоналиев өзүнө берилген тапшырманы так жана акчам аткарды. Муз үстүндө жасалган биринчи кудуктан суу астына кирип, белгиленген мөөнөттөн кечикпей суу астында чалгындоо иштерин жүргүзүп чыкты. 3 тошкадан биринчисинен кирип, экинчисине чыктык. Экинчисинен чыгаардан мурун тегерек четин бир сыйра карап, расстояниясы 2 метр, 3 метр кылып, ошо тошканын тегерегин карап туруп, анан чыктык. 3-чү тапшырмабыз 3-чү точка болчу. 3-чү точкага жеткенден кийин тегерегин бир сыйра карап туруп, анан чыктык. Жарандар мууздун астына түшүп кетсе, аларды кантип издейбиз, эмне кийебиз, кантип ошо өзүнүн ыкмалары бар, то есть жип менен мындай галс катары издегенди дагы бир сыйра машыкканбыз. Мындай иш-чаралар кыш мезгилинде сууга чөгүп кеткен жарандарды куткарууга жардам берет. Куткаруучулар муздак сууга кирип, денени көндүрүүсүнө өбөлгө болот. Анткени суучул куткаруучулар суу астында издөө иштерин жүргүзүү үчүн дайым даяр болуш керек. Бүгүнкү күндөгүдөй иш-чараларды аябай көп өткөрүп турабыз. Бассейндерде, ушундай ачык жайларда, ар кандай жагдайларда өткөзүп турабыз. Себеби биздин суучулдар ар дайым күжүр менен даярдыкта болуш керек. Ошондой кокустуктар болгон мезгилде түшкөн вызовторго ыкчам чыгып, өз жумуштарын ушундой ар кандай оор кырдаалга карабастан жүргүзүп келишет. Ошондуктан биз жумасына 2 жолдан практический занятияларды өткөзөбүз. Ушундай муздун алдында, ачык жайларда, бассейндерде. Суучул куткаруучулар жылына 2 ирет медициналык кароодон өтүп турат. Анткени алардын ден соолугу мыкты болушу шарт. Ар дайым сууга кирээр астында дагы кан басымы текшерилип, куткаруучунун абалы дайым көзөмөлдө болот. Если кан басымы дене табы жакшы болсо, анда сууга түшкөнгө уруксат берилет. Кан басымы 130'dan өйдө болсо, анда түшкөнгө уруксат берилбейт. Булар суунун астында эме кысым болот, а балдарга түшкөнгө кыйын болуп калат. Анан дене табын да карайбыз. Дене табы бул эме нормада болуш керек. Жыл башынан бери суучул куткаруучулар 82 жансыз денени таап, туугандарына өткөрүп беришкен. Өлкө боюнча ушул тапта ар бир аймакта өзгөчө кырдаалдар министрлигинин суучулдары эмгектенет. Мындан сырткары суучулдар кызматында 10'дон ашык суучул куткаруу кызматын аркалап келет. Айжан Омолдошова, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24.